Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Бүгүн число 9-ноябрь 2025-жыл, Ноокат мал базарындабыз, туугандар. Эртең мененки саат 8 болду. Сооданын өтө кызыган жерлери. Лайктын санын 1000ден ашырып коюңуздар, туугандар, бизге катталып коюңуздар. Сиздерге ар дайым ушундай кызыктуу, пайдалуу видеолор чыгарып турабыз. Күн өтө суук. Бул видеобузда буюрса ушул жалаң саанулардын баасын тартып чыгарабыз. Лайктардан уруп, жакшы ой пикир калтырып, бизге катталып коюңуздар. Күн чындыгында суук. Азыр ушул баа болуп атат. Ушул баа болуп атат. Канча берип койдуңуз? 80 000 берип атат, жалгыз өзү. А, өзүбү? Семизи, бооз, кысыр? Белгисиз. Белгисиз. 80 000 баа берип. Болду. 80 000 баа берип атат экен, жалгыз өзү. Бирок жакшы бериптир, э? Арык экен да, эми. Ооба. Арык экен да. Кош. Ла баспайт. Ош. Ош. Саам керек, 8те саам бар. Ушулар азыр сатылды. 165 000ден сатылды ушулар. Сегизтеси ушу бардыгы жаңы туулган торпоктор менен 1, 2, 3, 4, дагы бул жакта жарым айланып турат. 165 000ден сатылды уже. Торпок эркекпи? Бул баасы канча экен? Бол канча? 250. Уй кайра боозбу, кысырбы? Билбейм дейт. 250 000 дейт. Бирок семиз экен. Сүтү барбы, жокпу? 6 литр сүтү бар дейт. Мына сатылды окшойт, э, бир болсо. Сатылдыбы? Канча болду? 135. Торпок ургач экен. Бул канчанчы баласы экен? Биринчи. Сүтү барбы, жокпу азыр? Сүтү канча бар? 4 литр. Азыр эми бул бооз, кысыр белгисиз, а? 4 айлык бооз. 4 айлык бооз дейт. Сүтү 3-4 литр сүтү бар экен. Шеф, канча болду ака? 81 болду. Канча? 181. 181. Торпок ургачы, эркекпи? Ургачы дейт. Ургачы. Эми күн суук болуп, уже суук башталды. Эми малдар дагы кымбаттаса керек. Коркпой отуруп сай бериң, любой тагынан алдынан. Азыркы сатылган уйлар булар. Мына канча экен? 140. Торпок ургач, эркек? Ургач. Төртүнчү баласы. Сүтү канча бар экен? А, кече туулдубу? Базар баа берди, канча берип койду? Азыр 115 берет. 115 миң. Торпок ургач дедиң, а? 115 миң баа берип атат экен. Кече туулуптур. Токтор үшүп калыптыр, а? Канча экен бул? Жанагылар шерги. А, баягы шериги да булар, а, болду. 165тен болду беле? 60. Торпок ургач, эркек? Эркек. Эркек мунуку, а? Бул жаш кандай экен? Битта же эките тууган. Бирди же экен, а? Жакшы. Канча бул? Шеп, канча экен бул азыр? Рекламщик жакшы малды көрсөтчү. 150 кем бар. Торпок ургач, эркек? Эркек. Бул канчанчы баласы экен? Төртүнчү баласы. Төртүнчү. Сүтү канча бар, ака? 7-8 бар. 7-8 саар кеч, а? Базар багылды, канча берди, ака? Күн суук, колдор үшүп баштады го уже. Машалла. Үйдө багын таап азыр. Торпок эркек экен же ургач экен? Эркек экен, а? Канча берип койду? 230. 230 берип тур. 230 миң. 230 миң берип тур. Сүтү канча бар экен? 8 саар кеч. Мына канчанчы баласы? Үчүнчү торпогу. Плюс кайра бооз экен, 3 айлык. 230 миң баа берип атат. Bolasi yo'q. Hamma. Жалгыз өзүбү? Канча экен баасы? Olib ko'rgan. Канча бул? Yetalama, tomga chiqarma. Сатылдыбы? А, Sotildi, sotildi. канчага кетти? 103 ga sotildi. 103. Бооз, кысыр. Bo'z ekan. Бооз, а? 103 миңге сатылыптыр. Lekin nechi pul oldi? Сатылып канча болду? 135? 45. 45. Торпок ургач, эркек? Эркек. Бул канчанчы баласы экен? Биринчи баласы. Биринчи. Сүтү канча бар экен? Саар кеч, а? 3. Жакшы. Торпогу да чоңоюп калыптыр экен. Канча экен баасы? Малы 200. 200. Торпок ургачы 170 баа болду. Торпок ургач, эркек? Ургач. Экинчи баласыбы? Экинчи баласы дейт. Сүтү канча бар экен, ака? Сүтү азыр аз. 3 литр. 3-4 литр сүтү бар дейт. 170 миң баа болду деген. Уйдагы жакшы, семиз экен мына. 170 миң баа, торпок ургач экен бул. Экинчи баласы дейт. 170 миң баа калтат, кайра плюс бооз экен уй. Уйду алып келдиңиз, канча экен бул? 200. Торпок эркекпи? Бул канчанчы баласы экен? Алтынчы баласы. Алтынчы баласы. Сүтү канча бар? Сүтү бир челек, 6 литр. 6 литр. Боз. Бирок чынын айттыңыз, алтынчы баласы деп. Жакшы. Алтынчы баласы. Ноокатта эч мындай жок да бизде. Базар канча берди? Соода болду? Базар 130 берди. 130 миң. Жакшы, соодаңыз берсин, ака, ишиңизге ийгилик. Туурусун айт. Чындыгы. Алтынчы баласы деп. Шеф, канча берип койдуңуз? 160. Торпок ургач, эркек? Ургач. Ургач. Бул канчанчы баласы экен? Экинчи. Экинчи. Сүтү барбы, жокпу азыр? Сүтү бар. Сүтү канча бар? Бооз, кысыр белгисиз азыр, а? Бооз, кысыр белгисиз экен. Бөлүнүп атат. Жок, торпогун көрүп атабыз, ошо сүтүн айтып атабыз да биз. Суроо берсең, кайра суроо менен жооп берет го. Алган деген да, алган экен да, значит, өзү дагы. Канча экен уй? 140. Торпок ургач, эркек? Эркек. Бул канчанчы баласы экен? 3-4. 3-4. Сүтү канча бар? 5-6 саар кеч. Базар канча баа кылды? Баа бердиби? Канча кылды? 120. 120 миң соода болуптур, бирок бербей тур. Мына таргыл канча экен, таргыл? Торпок ургач экен. Бул канча экен, ака? 130. 130. Бул канчанчы баласы? Үчүнчү. Үчүнчү торпогу. Сүтү канча бар азыр? Я сүттөн чыкты. Сүт жок, а? Ондо бооз бул да. Бооз. Базар баа берди, канча берди? 115 000. Соодаңыз берсин, жакшы, 115 000 баа бериптир. Айтсаңыз, өзүңүзгө туура эмес айтсаңыз ham өзүңүзгө. Кайсыны канчага баа кылды? Мына канча? 108 000. 108 өзүбү? Ооз баба. Ооз. 108 дедиңби? 108. Ооз экен. Мен көргөнүмдө жана 90, 100 000. Экөөнү 230 000 дейт. Торпок ургач, эркек. Эркек. Шеф, канча экен буйдун баасы? 130. 130. Торпок ургачыбы? Өткөзөйүн, а? Торпок ургач экен. Бул канчанчы баласы болуп калды? Бешинчи. Сүтү канча бар? Сүтү жок. Уй бооз, кысыр, белгисиз. Белгисиз. Базар канча, соода болдубу? Канча берди? 122 000, а? 122 000 соода болду. Мынаны о байтан бери негизи баа кылат. Чындыгында торпогу ургачы, торпогу эркек экен, а? Уй дагы жакшы, семиз экен. Шеф, канчага соода болуп атат? 207 кылып атат. 207 000. Мына торпогу 7 айлык. 7 айлыкпы? Торпогу 7 айлык. Ушу жакка. Дагы плюс боозбу? 7 айлык деп атам го. А, 7 айлык бооз. А, болду, болду. Бул канчанчы баласы экен? Мынау жаш кандай болуп калды уйдун? Үй мына экинчи же үчүнчү бала. 2 же 3 болду. 7 айлык бооз экен. Кайсы? 207 000 баа. А, Кайсы фирма бу? Байкежи деген. Мына пулу канча азыр? Канча бердиңиз? 207 000 баа кылат, 7 айлык уй бооз экен. Баласын көрүп коеюн. Торпогу эркек. Канча экен? 150. 150. Торпок ургач, эркек? Эркек. Эркек. Бул канчанчы баласы болуп калды? Биринчи. Биринчи. Сүтү канча бар экен? А, сүтү. Сүтү жок. Сүтү жок бекен? Сүтү жок дейт. Бооз, кысыр, белгисиз, а? Кысыр? А, кысыр. Канча берди базар? Баа болду, ака? Базар баа болду. Баа болду, а? Соодаңыз берсин, жакшы. Торпок эркек экен. Ал экөө бирби? Бул баасы канча экен? 200 кем бар деп атам. 200 кем бар. Торпок канчанчы баласы бул, ака? Эки тиш басканбы? Онда бир жетинчи баласы болуп калабы, а? Аз кайра бооз, кысыр, белгисизби? Билинбейт. Билинбейт, а? Сүтү барбы, жокпу? Жок. Сүтү дагы жок. Базар канча берди? Баа болдубу? Жок, жакшы сураш элек. Жакшы сурай элек, а? Соодаңды берсин. Азырынча эң аксакал ую ушул экен да. Эки тиш басты дейт. Мен 1-2 миң карайм, берем. Канча берип койдуңуз? 67 өзүбү? Өзү. Бооз, кысыр? Күман, а? 67 000 баа кылтат. Силер канча бердиңер? Канча бердик? 107 000. 107. 107 000. Торпок ургач, эркек. Бияк 10 Ургач. демесин. Канчанчы баласы? Бияк 10 демесин. Экинчи торпогу дейт. 2 же 3 дейт. 107 000 баа кылтат. Эки мол экен. Ha? Бешинчи. Сизге жетпей өттү. Азыр айтасыз. Сизге жет Канча экен, ака? жетпей калды энди. Канча экен? 130 000. 130 000. Торпок ургачыбы, эркек? Торпок ургачы. 6-7 литр сүтү бар. Канчанчы баласы? Биринчи баласы. Биринчи баласы. 6-7 литр сүтү бар дейт. Айтор, канча бердик мырза, чынында эң эмес. 100 аштыбы? 100 ашыптыр. 6-7 литр сүтү бар дейт. Биринчи турпогу дейт, турпогу ургач экен. Бирок саамдуулар өтө көп, чындыгында. Дагы өтө көп кетиптир. Канча экен? 120. 120. Турпок ургач, эркек? Эркек, эркек. Эркек. Бул канчанчы баласы экен? Үчүнчү. Үчүнчү турпок. Сүтү барбы, жокпу? Сүтү бар, 4 литр. Төрт сүтү бар. Кайра бооз кысыр белгисиз да? Белгисиз дейт. Базар канча соода болдубу? Соода болду. Канча берди? 110, 110 бердим. 110, 111. Жакшы. Мен карам. Кайсыкан? Байке эже. Бери. Канча берип койду? Төртөөнөбү? 240 000. 500 сомдон, 500 сомдон. Турпоктор ургаачы, эркекпи? Мына ургаачы, мына эркек, а? Бул канчанчы балдары? Билбейсиң, а? Мен ушунча ака. 240 дедим. А, 260 000. 130дан болуптур да. Жакшы. Шеф, канча экен баасы? Канча экен? 160 жүз. 160. Турпак ургач, эркек? Эркек. Эркек. Бул канчанчы баласы экен? Үчүнчү. Үчүнчү турпак. Бооз кысыр кайра белгисиз, а? Боозбу? Сүтү барбы, жокпу азыр? Бар. Сүтү канча бар экен? 302 бар. Үч сүтү бар дейт. Анча көрүнбөйт экен, а? Базар багы канча берди? 130 берди. 130 000. Жакшы, соодаңыздарды берсин. 130 000 бериптир. Бул канча экен, ака? 120 кам бар. 120. Турпак ургач, эркек? Ургач. Ургач. Бул канчанчы баласы экен? Биринчи баласы. Биринчи. Сүтү барбы, жокпу? Сүтү бар. Канча сүтү бар? 2 литрдей сүтү бар. 2 литр сүтү бар дейт. Базар канча бар? Соода болдубу? 86 кыл. 86 000. Жакшы, соодаңыз берсин, ака. Соодаңыздар берсин, жакшы. Шеф, канча экен бул? Ха? 120. 120. Турпак ургач, эркек? Эркек. Бул канчанчы баласы экен? Ха? Төртүнчү. Төртүнчү баласы. Көмөсө жакшы эле уя коёгу. Сүтү барбы, жокпу? Сүтү бар. Сүт канча бар экен? 4-5 бар. 4-5 сүтү бар. Базар баа канча берди? 108. 108 000. Соодаңыз берсин, жакшы. 108 000 баа алыптыр. Мүмкүн эмес эле да, жакшы эле алгенде. Сатылды, канча болду? 125. Турпак ургачыбы? Эркек. А, эркекпи? 125 миңге сатылыптыр. Бирок чындыгындагы, мисалы, үйдөгү малыңы базарга алып түшсөң, базар чечип коет да баасын. Ойбой, түшүп калды го. Туугандар, мына ушинтип буюрса видеобузду жыйынтыктайбыз эми. Колдор дагы үшүп калды. Лайктардан басыңыздар, бизге катталып коюңуздар. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Ден соолукта болуңуздар баардыгыңыз.